жылдан ашуун тарыхты өз ичине камтып жаткан Өзгөн мамлекеттик тарыхый маданий музей коругу археологдор менен жаңы алаканы баштады. Тарых илимдеринин кандидаты, археолог Бакыт Аманбаева эженин жетекчилигинде Өзгөн шаарында казылып жаткан археологиялык казуулардан чыккан баардык баалуулуктар, Кудай буйруса, Өзгөн мамлекеттик тарыхый маданий музей коругунун энчисине өтөт. Мына ушул казууларга демөөрчүлүк кылып жаткан тараптын өкүлдөрү менен бүгүн Өзгөн мамлекеттик тарыхый маданий музей коругунда жолугушуу болуп өттү. Жолугушууда тарыхый баалуулуктарды сактоо жана башка маселелер боюнча бир топ баарлашып, пикир алмаштык. 1000 жылдан ашуун тарыхты, архитектуралык, археологиялык баалуулуктарды өз койнуна катып жатканы менен жаңыдан ишкана катары тамтуң кадам шилтей баштаган Өзгөн мамлекеттик тарыхый маданий музей коругу келечекте башка музейлерден кем калбаган, Кыргызстандын сыймыгы болгон эл аралык маанидеги чоң музейлерге айланат деген ишеничибиз бар. Мына ошол ишеничтин жетегинде бүгүнкү күндө археологдор менен чогуу иштешип, эл арасында катылып жаткан баалуу материалдарды чогултуу аракеттерин да жасап жаткандыгыбызды айта кетүүбүз парз. Өзгөн музейинин өнүгүшүнө өз үлүшүн кошом деген жалпы замандаштарга эшигибиз ачык.